Толук салык менен камтыйт. Мамлекеттик биримдүү идентификациялоо системасы аркылуу аралыктан идентификациялоо, жеке ишкерди салык кызматында онлайн каттоо, бекер онлайн банк эсебин ачуу, нөлдүк комиссия менен QR кодун колдонуу менен төлөмдөрдү кабыл алуу, кассалык контроль машиналарды аралыктан каттоо жана башка көптөгөн мүмкүнчүлүктөр. Президенттин тапшырмасы менен чакан жана орто бизнеске жардам берүү максатында иштелип чыккан Айыл банктын «Береке» атайын мобилдик тиркемеси жөнүндө адистер Талас шаарында айтып беришти. Бул убактыңардын үнөмдөшү, эч жака чыкпастан ошо соода саттык кылган жериңерден. Тиркеме аркылуу салыктарды төлөп, электрондук патентти каттоого, акча которуулар жүргүзүүгө, товарлар жана кызматтар үчүн төлөөгө, кредиттерди жабууга, учурдагы эсептерди жана төлөм карталарын толтурууга болот. Жаңы муундагы төлөм системасы Айыл банктын банк операцияларына кирүү мүмкүнчүлүгү бар финансылык жардамчы. Комиссиясыз, ноль комиссия. Элден төлөм кабыл алганда дагы, өзүң акчаңды чечип алганда дагы банкка такыр келбейт. Счет ачылганда дагы бизнес карта заказ кылса болот. Ал бизнес картаны соода саттык кылып турган жерине Талас шаары боюнча жеткирип бергенге даярбыз. Айыл банктан айлык маянасын алып жаткан кардарларга онлайн түрдө 10 мүнөттөн бир саатка чейин 250 000 сомго чейин насыя алганга мүмкүнчүлүгү бар. Республика боюнча пландаштырылган жолугушуулардын биринчиси Кара Балта жана Талас шаарларында болду. Анда банктын өкүлдөрү «Береке» мобилдик тиркемеси бийиктикке кантип жетүүгө жардам берээрин айтып, бул жергиликтүү тургундардын чоң кызыгуусун жаратты. Которулайын деп паспортумду эмен бердим. Мага жакты ушулардын эмеси, ооба, кыздар көчүрүп атат, рахмат. Патент алгандар немеге аябай ошол жагы, жеңилдик жагына аябай жакшы экен да, ошол жагына кызыктыруу болдум мен. Көп нерселер бар экен, биз өзү базарда жеке ишкербиз, ал жагы да жакшы нерселер бар экен, баарысы жакшы, ооба, ошону көчүрүп атабыз. Өзүм бул Айыл банктын клиенти болом, канча жылдан бери ушул жерден кредит алып иштейбиз. Өзүм жеке ишкермин. Эми туура эле маалыматтарды алдым, бул жерде услугаларын албайт экен, көп жеңилдиктер бүт үйдөн онлайн аркылуу төлөйт экенбиз, банкка барбайт экенбиз. Машина алсак деле, сууга төлөсөк деле, светке төлөсөк деле. Бизге келип, биздин филиалга, Айыл банктын ар бир филиалына келсеңиздер, биздин кызматкерлер сиздерге каттап берет, жардам берет. Айыл банктын артыкчылыгы бул биздин жетекчилик жана айтып кеткендей, Кыргызстанда канча 20дан ашык банк бар болсо, ошол 20 банктын арасынан бүттүк баардык көрсөткүчтөр боюнча биринчи орунда турат. Экинчиден, мамлекеттик банк, гарантия бар. Ошондуктан бизге келиңиздер, биздин кызматыбыздарды алыңыздар. Бизнесиңиз ийгиликтүү болушун каалайсызбы? Белгилей кетсек, Айыл банктын «Береке» мобилдик тиркемеси салык жана финансылык операцияларды башкарууну жеңилдетүү максатында иштелип чыккан. Бул ишкерлерге өз ишканаларын өнүктүрүүгө көбүрөөк көңүл бурууга мүмкүндүк берет. Үстүбүздөгү ай ичи ушундай жолугушуулар Чолпон Ата, Каракол, Балыкчы, Нарын, Жалал Абад, Ош, Базар Коргон жана Кара Суу шаарларында да өткөрүлөт. Алардын ар биринде белектер берилет.